Ассаламу алейкум, урматтуу биздин Талас шаарынын жана Талас облусунун жергиликтүү тургундары. Бүгүнкү күндө бизде бир бөлмөлүү квартира сатыкка чыгып жатат, туугандар. Кирова менен келгенде Ак Жар банясынан номер 6ны көздөй кайрылганда, азыркы жаңы прокуратурага салынган үйдүн жанында, ушул домдон биринчи этаждан, биринчи подъездден биринчи квартира сатыкка чыкты, туугандар. Мен сиздерге экрандын алдына үй ээлеринин номерин калтырып койдум. Ошол номер менен байланышып, сөзсүз түрдө ээлери менен чалышып, сүйлөшүп, акылдашып, үйдү, квартираны көрсөңүздөр болот, туугандар. Мен сиздерге азыр квартиранын ичин толук түрдө тартып берем, экрандан алыстабаңыздар. Кудай буюрса, видеону аягына чейин көрүп, лайк басып, комментарий калтырганды унутпаңыздар. Анда эмесе, квартиранын ичине кирели, кудай буюрса, тартып берели сиздерге. Бисмиллахи рахмани рахим. Баасын 14 000 доллар сурап жатат. Мына, бисмилла деп киргенде эле үйдүн эшигин алдын көрүп атасыздар. Квартиранын ичин аябай жакшы ремонт жасалган экен. Ичинде бүт баардыгы обой, паркет салынган экен. Общий квадратурасы 36 квадратный метр экен, жилой 22 квадратный метр. Мына, көрүп атабыз, бүт баардыгы жаңы жасалгаланган. Душтун ичи ысык суу, муздак суу толук шарты менен жасалган экен. Бул жагы, туугандар, кухня экен. Кухнясын көрүп атасыздар өзүңүздөр. Обойлорун да кирпичный цветте кылып, аябай жакшы вкус менен тандап, суу түтүктөрүн баарын чыгарып, бүттүгүн дайындап койгон. Пластик терезелери бүт баардыгы жаңы экен. Бул үй мага жакты. Кухняга кирип келатканда көрүп атасыздар, арка кылып койгон экен бул жерин. Чакан однокомнатный квартира болсо дагы, баардыгы со вкусом жасалган экен. Эшиктерин да көрүп атасыздар, шоколадный цвет, жаңы эшиктерди койгон экен. Бул үйдү дагы обойлорун, залдыкын аябай жакшы кылып жасаган экен, со вкусом. Натяжной потолок менен люстраларын баарын тагып. Кыскасы, бул үйгө вещилерди, мебелдерди киргизип эле, өзүңүздөргө ылайыктап, бул үйдү алып, бул жерде жашаганга аябай ыңгайлуу экен, туугандар. Баасы аябай жакты мага, 14 000 доллар экен, кеми бар дейт. Сөзсүз түрдө чалышып, үй ээлери менен кабарлашып, бул видеону бөлүшкөндү унутпаңыздар. Балким, бул үй сиздердики болуп калышы мүмкүн. Чоң рахмат.